Ош шаарында Нороз майрамы түнү бою кайнатылып, тилек айтылып жасалган көктөм майрамынын символу болгон сүмөлүктү ачуу менен башталды. Анда аруу тилектер, өлкө тынчтыгы, токчулук, молчулукту тилеп келгендер сүмөлүктөн ооз тийишти. Андан соң Ош шаарынын борбордук аянтында майрамдык шаң уланып, коноктор Нороз майрамына арналган ыр күйлөргө күбө болуп, үрөн себүү, жамгыр суроо театрлаштырылган көрүнүштөр көрсөтүлүп, Нороз жаз майрамын даңазалаган ырлар менен коштолду. Нороз майрамын утурлай улуттук тамак аш, кыргыздын улуттук буюмдары коюлган жарманкеде уюштурулган. Анда өзгөчө ат жабдыктарына кызыккандар, сурагандар көп болуп жатканын кол өнөрчү билдирет. Мисалы бундан 5-6 жыл эле мурун чыкчу элек бунчалык кызуу болбочу эле. Азыр жаштардын кызуусу жакшы. Басынан улуу жаштагы адамдар келип көрчү эле азыр эми жаштар эми кызуу келип жакшы келип атат. Дүйнөдө кырдаалга байланыштуу, өзүнүн Кыргызстанга байланыштуу тынчтык эле боло берсин. Майрамды элдин маанай жакшы ушундай жакшы майрамдар уюштура берсин. Жакшы күндөр эле боло берсин. Ошол эле негизги инсандыкта токчулук болсун, молчулук болсун, жакшы маанай болсун эл. Ош шаарында Америкадан келип 10 жылдан бери жашап жаткан Найферттердин үй бүлөсү жылына Нороз майрамын өзгөчө белгилешет. Бүгүн алар борбордук аянтка келип, балдарын кыргыз улуттук тамактары, суусундуктарынан ооз тийгизишүүдө. Конечно, обязательно. Нороз бул элдин майрамы, жаз майрамы. Балдарым бул күндү аябай күтүштү. Балам Майк сүмөлөктү аябай жакшы көрөт. Сүмөлөккө атайын келдик. Ал эми 76 жаштагы аким Жаанбаев неберелери менен Нороз шаңын көргөнү Алай жергесинен келген. Шаардагы балдары менен бүгүнкү майрамды тосуп, ушул күнгө жеткиргенине жаратканга шүгүр келтирип, өлкөбүзгө тынчтык өнүгүүнү тиледи. Тынчтыкта жашайлык, элибиз, мамлекетибиз тынч болсун. Дайым ушул Нороздар жакшы өтсүн. Ошо жаштар ынтымак болгула, өнүп өскүлө. Бала чакалардын күнүн күчүн көргүлө, дениңер сак, көңүлүңөр кунак болсун. Дайым ушундай майрам тосуп жүрө бергиле. Шаар тургундарын жана келген конокторду Нороз майрамы менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, эл өкүлдөрү жана министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов куттуктады. Ордолуу Ош биздин ушул кадырман калкыбыз бул жерде достуктун жергеси, меймандостуктун ушул жерде бүгүн жалпы элибиз сүйүнүчкө толуп турат. Кубанычтабыз, эгемендүү элбиз, байыркы элбиз, бир жагынан да кем эмеспиз. Ушу буюрса эмгектенсек жерибизди гүлдөтөбүз. Жаңырган жылда эл тынчтыгын, өлкө биримдигин каалаган шаар элинин маанайы көтөрүңкү. Жаш жеткинчектерден тарта аксакал аталар, апалар Нороз майрамын өзгөчө шаң менен белгилеп жатышты. Мен бүгүн аябай кубанычтамын, элим ушундай тынчтык, жакшы күндө өздөрүн майрам деп атканына. Жергебизде ушу дайым эле тынчтык болсун, ынтымакчылык болсун, ырыскетчилик болсун. Ушу Нороз майрамы өзү жаңы жыл деп коет кыргызда, жаңы жылыбыз жаңыланып, арууланып, ушу элибизге аманчылыктап келсин. Нороз майрамы жакшы, кудай шүгүр, тынччылык, жакшылык болсун. Баарыбыз аманчылык калабыз. Элибиз тынч болсун, Кыргызстан өнүгүп өссүн. Майрам аябай жакшы өтүп атат. Баардыгыбызга майрам кут болсун. Кыргызстанда тынччылык болсун. Дайым ушундай майрамдар боло берсин. Нороз майрамында алас айтуу, сүмөлөк таркатуу аземден кийин улуттук спорттук оюндар менен коштолуп, шаар тургундарына келген конокторго түрдүү сынактар уюштурулду. Көктөм майрамы эстрада жылдыздарынын аткаруусунда концерттик программа менен коштолду. Нуржамал Алымкулова, Нурлан Төлөнов, Улар Кайназаров, ЛТР Ош шаары.